Мен үч баланын апасымын. Ооба, декреттемин, бирок бул менин мүмкүнчүлүктөрүмдү чектебейт, себеби балдарым кичинекей маалында иштеп, ийгиликтерди жаратышым керек. Сиздер менен мен, Өзгөнова Бермет, Фаберлик компаниясындагы золотой директор. Үч бала менен биргеликте бир күндүк күнүм сиздер менен болсун. Эртең менен балдарым ойгонуп, жуунуп, кийинип, тамактанып, тасмалдын үстүнө отурабыз. Ошол эле учурда мен онлайн телефон менен иштейм. Бул мен үчүн эң сонун мүмкүнчүлүк. Балдарым жанында, балдарымды окутуп, ушундай ийгиликтерди жарата алам. Үйдөн биз жумушубузга сапар алдык. Менин эмгегимдин аркасынан өзүмө Фаберлик компаниясынан тапкан кирешеме машина алып алдым. Балдарымды атама жана апама, бриллиантовый директор Абдыралиева Гүлнара жана Токтаралиев Майрамбекке жумушка келдик. Мен үйдө отурган кожойке болсом дагы, үч балама тең Фаберлик компаниясынан энелик бонусту алдым жана ошондой эле балдарымдын ден соолугун биздин Фаберлик компаниясынын БАДылары менен кам көрөбүз. Биздин БАДылар эң мыкты, баарыңыздарга сунуштайм. Менин жаш ымыркайыман баштап чоңуна чейин баардыгы аябай жакшы көрүп ичишет. Бриллиантовый директор Абдыралиева Гүлнара менин апам менен биргеликте ушундай сонун биз команда үчүн иш чараларды өткөрүп турабыз. Көптөгөн саякаттарга чогуу мен ата энем менен биргеликте чыгабыз. Биздин жумушубуз онлайн телефон аркылуу болгондугуна байланыштуу командабызга дагы онлайн телефон аркылуу кантип иштөө жолдорун үйрөтөбүз. Эгер сиз дагы үй кожойке болсоңуз, жаш балдарыңыздар менен үйдө отурган болсоңуз, анда сөзсүз түрдө бизге кайрылыңыз. Кантип, кандай иштөө жолдорун сизге үйрөтөм. Балдар — бул биздин байлыгыбыз, андыктан балдарыбыз үчүн келечекти азыртадан куруп баштайлык. Баарыңыздарга ийгилик!